Ассалому алейкум, урматтуу Кыргызбай YouTube каналынын катталуучулары, урматтуу мекендештер, замандаштар! Срочно баада үй сатууга чыгып калды. Баардык үйдүн условиялары бүткөн демекчи, жайытка, кенен молкугу кызыккандарга ушул видеону жөнөтүп койгула. Үйдүн баасы 4 200 000 сурап атат сом. Чалып сүйлөшөсүздөр, реалдуу ала тургандар болсо, жакшы кылып түшүп берем деди. Адрести айтайын эми: Жалал Абад областуна караштуу Сузак районунун Кара Дарыя айылында, Нефтепромдобуз, мекендештер. Жаңы курулган ооруканага жакын, ориентир эми заправканын жанынан чыгып келгенде ажыбаздын арты тарабындагы үй болуп калат, мекендештер. Эми бул жерде мекендештер жашап атат баардыгы эле. Могу свет келген, сууну өзүңүздөр кудукка куюп аласыздар, кудугу деле чоң экен, үйдүн ичинде душу бар, баардык ызы бар экен демекчи да. Үйдүн жанагысы чек бул жерде 8 соток болуп калат, мекендештер. Көрүп атканыңардай, бул жагы эми адыр кең ири мал койду жайып бага бересиңер могу жактаргачы. Анан бул жака шагалды, ташты төктүрүп коюптур. Эми бул жерде айбан сайбан кылганга өзүнүн ниети болгон экен. Эми ошол кааласаңар, үй салып алсаңар деле болот демекчи да. Бул жагында туалети бар экен, мына көргөнүңөрдөй. Анан үйдүн айландырып дейт, 1-2 метрден местаны калтырганбыз дейт, жаан чачынга, башкага эми калтырганбыз дейт да. Көргөнүңөрдөй, үйдүн алды сплошной ушундай стяжка куюлган. Бул жакта айван бар, көрүп атканыңардай. Наракка эми даңкана, склад катардан колдонгонго болот. Мына четтеги жана пескалып куруп койгон жердичи, кааласаңар, баня саня кылып койсоңуздар болот демекчи да. А бул жагында эми кой пой, уй суй кармаганга болот, акыр пакырлар кылып коюптур. Өйдөгө чыкканга дагы ошол бышык кылып, темирден варить этип, ушундай жанагы лестница коюп коюптур. Кааласаңар, үстүнү жанагы тапчан кылып койсоңуздар болот, мына салкын жерде отуруп эс алам дегендергечи. Кудукту көргөздүк, а мына кудук бул жерде. Кудук, могу жерде кондиционери бар экен, көрүп атканыңардай. Кондиционердан өтө күчтүүсүнөн койгонбуз дейт. Ошол сынч менен курулган үй, пакса менен урулган, аябай бышык болгон дейт. Үйдүн алды сплошной айнек, көрүп атканыңардай. Алдын эми ушундай кылып бышкан кыштан ушундай уруп коюптур. Бронированный эшиктер экен. Жүргүлө, ичкерки абалын толугураак көргөзөлүк. Эшиктен киргенде көрүп атканыңардай, чоң коридор, коридордун түбү подвал болуптур. Ашыкча нерселерди подвалга койсоңуздар болот дегендей да. Туугандар, көрүп атканыңардай, мына кондиционер бул коридорго коюлуптур. Эшиктерди ачса дейт, баардыгын муздатканга болот дейт. Квадрат метрин карап алгам дейт, кымбат, 80 000ге алдым деди, ошондой деди. Бул жакта эми аристону баардык ызы чуулары бар. Бул жагы душ болуп калат. Биринчи комнатадан баштаган болсок, бул жак ушундай кухня катары колдонулуп атыптыр. Көрүп атканыңардай, печкасы бар. Печка эми умный печке окшош экен. Эми полный жанагы батарейкалар коюп коюптур, баардык паровой отопление менен ысыйт экен үй жакканда элечи. Экинчи комната деле бүткөн демекчи, мекендештер. Кирип кеңири жашасаңыздар боло берет. Үчүнчү комнаты болсо, үчүнчү комнаты бүтө эле экен. Эми өзүңүздөр каалагандай кылып жасатып ала бересиздер. Шыбалган бойдон калыптыр да бул жагычы. Анан төртүнчү комнатка келсек, төртүнчү комната эле бүткөн, паровой отопление, полный ызы чуулары бар. Бул эми чоңу гостевой, чоң жанагы зал болуп калат. Ошол, ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар. Толугураак дагы маалымат ээсинен ала бересиздер. Документтери баардык так дегенден тартып атабыз, дагы деле такташтырып ала бересиздер. Реалдуу ала тургандар болсо, жакшы кылып түшүп берем деди. Аманчылык болсун. Буюрса, Москвадан көрүп аткандар, Москвадан кайрылгандарга 50 пайыздык акция. Ютуб, Инстаграм, полный ызы чуу нерселерибизге чыгат, ал жактан деле кайрыла бергиле. Манас шаары бойлоп баардык жарнаманын түрлөрүн бекер кылып атабыз. Шаардан сырткары болсо, бир аз бензинге, майга кичине куюп бересиздер, болду, жакшы кылып тартып беребиз. Ишиңиздер ийгилик, карман туткан орозоңуздар кабыл болсун. Ассаламу алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөгө кирди чыкты кызматтары керек болгон болсо, биз сиздерге Абдышүкүр агабызды сунуштап кетмекчибиз. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сиана унаалары менен катташат. Жамаатында стажы жогору айдоочулар экен, андыктан кайрылсаңыздар болот. Жолго жардам беришет. Агаларыбыз Волгоградский проспекттен чыгышат экен. Абдышүкүр кирди чыкты, кайрылсаңыздар болот.